Саламатсыздарбы! Merge Cube аркылуу 3D объектилерди көрүү үчүн биз кантип иштейбиз? Ал үчүн биз Googleга Merge Cube деп жазып алабыз. Merge Cube деп жазып алсаңыздар, бул жактан биринчи мынуну тандайсыздар. Мына, биринчисине киребиз. Бул жака киргениңизден кийин мына жерде «Купить сейчас» деген турат. Бул жерди баспайбыз. Могул чекеде үч чекит турат, үч сызык. Ошол үч сызыкты басабыз. Үч сызыкты баскандан кийин «Бесплатная пробная версия» деген турат, ушуну басабыз. Анан бул жакта сизди мына разрешение кылып, блокировать кылып койсоңуз да болот. Могул жерден «Повторить попытку» дейт, «Разрешить». Анан могул жактан сиз мына «Перевести» кылып алсаңыз дагы болот. «Continue» ни басабыз. «Continue» ни баскандан кийин бул жактан мына «Teacher», мугалим дегенди басып алабыз. Анан бул жактан биз через Google киребиз. Могул жактан почта жазып кирсеңиз дагы болот. Мен через Google киргенди оңой көрдүм. Эми бул жактан Алмазбек Исаков, мен могул Алмазбек Исаков менен кирдим. Эми бул жактан мына «Продолжить» дегенди басабыз. Эми бул жакта могул жерге сиз галочка коюп туруп, «Continue» ни басабыз. Баскандан кийин могул жактан мектептин номерин же атын сурайт. Мен 45-мектеп деп кое берейин, бул жака дагы 45 деп кое берейин. Анан «Continue» ни басабыз. Басканыбыздан кийин азыр бул жактан «Финиш» чыгат. Эми биз катталдык да. Эми мына жакта «Hello, Алмазбек Исаков» деп могул жака чыгып калды. Эми биз ушул жактан биз могул «Object» дегенди биз телефонубузга көчүрүп алсак болот. Көчүрүп алыш үчүн ушул тиркемени көчүрүп алып, анан бул тиркемени колдонсоңуздар болот. Бул жакта мынакей вирустар чыгып атат. Могул жакта метеорология, бул жакта мыналар бесплатный. Мына жакта «See more» дегенди дагы көрсөңүздөр болот. Мен азыр бул жактан PDF форматтагы мына QR кодду алганды көрсөтөйүн, картинаны. Ал үчүн биз могул жактагы үч сызыкка киребиз. Киргенибизден кийин мына жерде «Жета Merge Cube» деген турат, ушуну басабыз. Басканыңыздарда могул жерден даяр видео чыгат. Эми бул жакта «Download Merge Paper Cube» деген турат, могул ушул жерди басабыз. Ушуну басканыбызда дагы мына «Перевести страницу русский» ге дагы которуп алсаңыздар болот. Анан могул жактан мынакей видеолор чыкты. Эми «Совместимое устройство» деп турат да. Эми могул жакка карасаңыз, баардыгы шаг, кадам менен айтылган да. Эми могул жерде ссылка турат, «PDF форматта жүктөп ал» деген. Эми ушул жерди басабыз. Басканыбызда бизде ушул кагаз электронный форматында жүктөлүп калат. Мен сиздерге муну жөн эле берип, WhatsApp'ма жазсаңыздар, берип жиберем. Ушуну эле биз принтерден чыгарабыз. Черно белый принтерден да чыгарсаңыз да болот. Бир аз калыңыраак кагаз салып туруп, мына чекелерин кыркып, мен видеодо көрсөткөндөй кубик жасап алып туруп колдонсоңуздар болот. Эми биз кайсы приложение менен ушул Merge Cube ту колдонобуз? Ал үчүн биз Play Marketке киребиз. Play Market. Күйөөмдүн телефону болчу. Могул жака Object Viewer деп жазып алабыз англисче. Мынакей, Object Viewer биринчисин тандайсыздар. Мындай болгон приложение чыгат, установить этебиз. Бир аз күтөбүз. Эми открыть, буну ачып алабыз. Ачып алганыбыздан кийин бизде могул жакта мындай болуп көрүндү. Мындай болуп телефонуңуздарга түшөт. Эми ушуну басабыз. Ушуну басканыңыздардан кийин азыр бир аз күтүп турабыз. Бул жакта открыть этип алабыз. Эми бул жактан биз мындай кылып туруп каалагандай форматта көрсөк болот. Бул жака дагы регистрация болуп алсаңыз болот. Бул жактан через Google регистрация болобуз. Ал жакта мен Алмазбек Исаковду тандап коеюн. Продолжить. Сиздерге видеону башынан тартып бериш үчүн атайын күйөөмдүн телефонунан катталдым. Разрешить. Эмнеге повторить неме бербейт?